Дарование Москвы жайкы лагери балдарды кабыл алууну баштады. Балаңыздын жайкы эс алуусу пайдалуу жана өнүгүүгө багытталган болсун. Мектепке даярдоо, англис тили, араб тили, намаз окууну үйрөтүү, спорттук машыгуулар, таза абада сейилдөө, күнүнө 3 маал адал тамак. Ар бир балага өзгөчө көңүл бурулат. Орус тилин билбеген балдар үчүн кошумча сабактар уюштурулуп, эркин сүйлөөгө жардам берет. Балаңыздын келечегине бүгүндөн баштап инвестиция жасаңыз. Катталуу жана толук маалымат үчүн байланыш номерлерине кайрылыңыз. Күйөөм экөөбүз үйлөнгөн күндөн баштап иштебейт. Күйөөм көбүнчө үй кызматында, а мен көчөдө иштеп акча табар элем. Күйөөм мени аяшыма кумарга уткуруп жибергенин, анан да эгерде кааласа мага экинчи аял болуп тийишимди айтканда төбө чачым тик турду. Талкууну элге салдык, андыктан жакшы кеп кеңешиңиздерди жаза кетиңиздер, мүмкүн бул эжеге кандайдыр бир жардамы тийип калар. Саламатсыздарбы, Алсу медиа каналынын катталуучулары. Биздин берүүбүзгө кайрылган мекендешибиз бар. Жолдошум кумар оюнга берилип, мени уттуруп жиберди дейт. Толук маалыматты бизге кат аркылуу жазып берген. Ошол катты мен сиздерге окуп берейин. Жана ошондой эле сиздерге айта кетсем, өзүңүздөр билгендей, биздин берүүбүзгө кайрылуу үчүн экранда номерлерге байланышсаңыздар болот. Жана ошондой эле сиздердин жүрөгү өкөгөн суроолоруңуздар же элден сурочу кеп кеңешиңиздер болсо, сиздер кат аркылуу же болбосо студияга өзүңүздөр келип өз окуяңыздарды айтып берсеңиздер болот, мекендештер. Сиздер каналга катталып, лайк басып, ушул эжекебизге жакшы ой пикир жаза кетиңиздер, а мен сиздерге окуясын толук окуп берейин. Саламатсызбы, урматтуу Алсу медианын жааматы. Мен өзүмдүн башымдан өткөн окуя менен бөлүшкүм келди. Туура кылдымбы же ката кылдымбы билбейм. Бирок элдин кеп кеңеши мага аябай зарыл. Кеп анда башынан болсун, окуямды айтып берейин. Мүмкүн кимгедир сабак болор, же кимдир бирөөнүн башынан өтүп жаткан болсо, мүмкүн мага кеп кеңешин бере кетер. Убагында базарда оптомдо иштеп, акча көп табар элем. Иш оңунан жүрүшө берди. Эл минбеген унааларды минип, эл тагынбаган алтындарды тагынып, кыялымдагыдай үй салып, айтор жашоом өтө ширин уланып жатты. Күйөөм экөөбүз үйлөнгөн күндөн баштап иштебейт. Күйөөм көбүнчө үй кызматында, а мен көчөдө иштеп акча табар элем. Ошол жылдары күйөөм бат-баттан эле акча сурамай боло баштады. Акча көп жаным жок дегенди билбечүмүн. Сураганын берчүмүн. Арадан айлар өтүп жылга алмашты. Күйөөмдүн акча сураганы токтободу. Ошол күндөрдө иштен келип үйдө отурсам звонок келди. Бир даректи айтып, аяшым ошол жерге келүүмдү айтты. Эч нерсе оюмда жок, бардым. Барсам күйөөм мени аяшыма кумарга уткуруп жибергенин, анан да эгерде кааласа мага экинчи аял болуп тийишимди айтканда төбө чачым тик турду. Эч качан мени канча акчага бычкан болсо, ошол акчаны өзүнөн өндүрүп алгында көзүмө көрүнбө деп чыгып кеттим. Күйөөм менен бирге жашай албастыгыбыз айдан ачык болуп, мен жообумду алдым. Арадан жылдар өттү. Турмуштан жаңылуу бешенеме жазылганбы? Айтор бир турмуш көрдүм, бирок ал турмушумда болгон жок. Ал жакта да кызганычтын айынан көпкө жашай албадым. Убакыт учкан куш демекчи, арадан дагы бир нече жылдар өтүп кетти, билинбей. Уулум 11 класста, кызым 9 класста окуп жаткан учурда балдарым келечекте кыйналбасын, ушулардын келечегине кам көрөйүн деп Россиянын шаарларынын бирине көчүп келдик айылдан. Чакан бизнес ачып, унаа алып, бизнести күчтөндүрдүм. Балдарым да жакшы окуп, жакшы ийгиликтерди жаратып жатышат. Анан да көп жолу балдарымдын атам менен эле чогуу жашаңыздарчы деген сөзүн четке кагып жүрдүм. Бирок бир күн эле атамы Кыргызстандан чакырдык деп балдарым айтышты. Чогуу жашайлычы деген балдарымдын катуу куялдарынан өтө албай, бир мезгилде мени кумарга уткуруп салган күйөөм менен кайра жашап калдым. Билбейм, бирок туура кылдымбы же туура эмес кылдымбы? Айтор кайра эле мени эркектин ордуна ээлеп, ал менин аялым катары болуп калды. Ачык айтканыма кечирим сурайм. Кыргыз элим, кеп кеңешиңиздерди бере кетсеңиздер. Урматтуу мекендештер, бул эжекебиздин окуясын сиздерге толук окуп бердим. Өзүңүздөр угуп өттүңүздөр. Талкууну элге салдык, андыктан жакшы кеп кеңешиңиздерди жаза кетиңиздер. Мүмкүн бул эжеге кандайдыр бир жардамы тийип калар. Андан сырткары сиздердин да жүрөгү өкөгөн суроолоруңуздар болсо, биздин берүүбүзгө кайрылсаңыздар болот. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө.